Ассаламу алейкум, кыргыз элим! Кутман күнүңүздөр менен! Кыргыз элибиз жакшы көргөн, назарыңыздарда Toyota Camry 70, 2020-жылкы. Carfax өтө жеңил болгон. Ушул алдыңкы бампери менен эле крылосу жабыркаган, бир да airbag атылган эмес. Эң кызыкчылыгы, бул тюнингованный экен. Ушундай АМ впуск турат машинада, 15-20 ат көбүрөөк мощность берет. Машинанын абалы өтө жакшы экен. Ушундай 75-кузовдун бампери, XSN фаралары турат, абалы жылт, ушундай серебристый түстө. Машинанын арткы стоптору да тюнингованный экен. Салонуна келсек, топтому өтө жакшы, орто топтомдо SE. Пробеги да өтө аз, болгону 70 000 миль жүргөн. Салонун айрылган тытылган жерлери жок, идеальный состоянияда деп айтсак болот. Регулировка электро, полный каралган. Carfax кимге кызык болсо, ушул жерден көрүп алсаңыз болот. Чистый, 20-жылкы. Дистроник, датчик полос, мультируль полный каралган. Лепестоктору дагы бар, климат контроль. Ушул унаа кимдерге бир кызык болсо, достор, бизге кайрылсаңыздар болот. Баасы 11 500 доллар, Грузиядагы баасы. Бизге жазып кайрылсаңыздар, эсептеп, сизге под ключ Кыргызстанга жеткизип беребиз, достор, 3-4 күндүн ичинде эле.